Мугалимдик кесип оор, ошондуктан алар жайкысын эс алууга чыгышат. Бакыт сынакта жакшы баа алды, себеби ал жакшы даярданган. Милицияга ден соолугу мыкты, билимдүү адамдарды кабыл алышат. Себеби алар коомдук тартипти камсыз кылышат. Акылбек агай жумушун так аткарат жана кесиптештерине ар дайым жардам берет. Ошондуктан аны баардыгы урматташат. Куткаруучулардын иши абдан татаал. Алар адамдын өмүрүн сактап калышат. Ошондуктан бул тармакка мамлекет тарабынан көп каражат бөлүнөт. Ар бир адам сүрөтчү боло албайт. Себеби бул кесип табигый жөндөмдү талап кылат. Өрт өчүргүчтөр күнү-түнү иштешет. Ошондуктан алар дайыма өрт өчүрүүгө даяр турушу керек.